Мындан туура 34 жыл мурун, дал ушул күнү эң ыйык белгибиз – туубуз кабыл алынган. Аны акылман аталарыбыз Эдил, Сабыр, Бекбосун, Жусуп жана Маматбек биригип ойлоп табышкан. Туунун кызыл түсү – бул биздин баатыр аталарыбыздын эрдиги. Ал эркиндикти жана жеңишти билдирет. Жаркыраган күн бейпилдик чачат, ал эми анын 40 нуру бул бири-бирине дос болгон ынтымактуу кыргыз эли. Ортосундагы түндүк – бул биздин алтын уябыз, үйүбүз. Түндүк баарыбызды бир үй бүлөдөй ынтымакка чакырат. Кыргызстандын туусу биздин сыймыгыбыз. Аны ар дайым сүйүп, бийик желбиретели, балдар.